азыркы күндөрдө акыркы убактарда салттуу жаатуу түрлөрү дүйнө жүзүнө аябай өнүп келе да. Ошол себептен бир кездерде бул унутулуп калган бир спорттун түрү болчу. Азыркы учурда ушул бардык айрыкча мына түрк тилдүү элдердин арасында Кыргызстанда коңшу өлкөлөрдө дал ушул салттуу жаатуу боюнча спорт өнүп келе да. Жакында эле бизде өзүкөл жергебизде дүйнөлүк салгынчылар фестивалы болгон. Ал жерде дагы биз ошо жаатуу боюнча белдештер болгон. Ошондой эле былтыркы экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында быйыл Улуу Манас оюндарынын спартакиясында ушул салттуу жаатуу боюнча белдештер өткөрүлүп, мыктылар аныкталып келет. Негизинен жалгыз эле салбар эмес, бардык спорттун түрлөрү боюнча бизде бекитилген календарь негизинде иш барабыз. Ал жерде ар бир иш чаранын өзүнүн деңгээлине жараша колдоо болот. Эл аралык болсо ага өзүнчө, республикалык белдештерге өзүнчө колдоолор болот. Жана ошондой эле чет мамлекеттерге жөнөтөбүз. Ар кандай чакыруулар кабыл алып, жана башка турнирлерде азыркы учурда могул биринчи жолу болуп ушул жаатчыларга мындай шарт түзүлүп жумасында канча күн болсо дагы программага жараша өздөрүнүн сабактарын өтүп машыгып, канчалык көп машыкса ошончолук тажрыйба болот. Кийин дагы анын жыйынтыктары дагы өзүнө жараша жакшы болот. Мындан нары да бизде келечекте көптөгөн проекттерибиз бар. Ал проекттердин ичинде албетте сөзсүз түрдө салбарын жаатуу боюнча өзүнүн орун алат. Азыркы учурда бул биринчи жолу ушундай ачылып жатат. Бунун бардыгы алдын ала макулдашуу негизделип сүйлөшүүлөр арасында акча каражаттар талап кылат. Азыркы учурда бизде билесиз, бюджетте бир аз тартыштыктар бар. Эми каражат болсо албетте колдоо болот. Мисалы үчүн былтыр көчмөндөр оюндарында көчмөндөр оюндарынын алкагында биз көптөгөн шаймандарды, жааларды, окторду жана башка керектөөчү шаймандарды алып бергенбиз. Бардык ушул эми заман талап кылат, анан каражат талап кылат.